İsa Şeşenkulç, Kuatbek Boronov, bu kaysı fraksiyanın talapkeri şunda? Emi şu kırdaldı, özümcan giriş sözde aittim. Eski alumenin 4 fraksiyanın kalitesine girgen cedekçilerinin genişçinin neyizinde 4 öz bir çeşimine gelip şunda sunuşta otağız. O şunda bu lokma SDPK? Bu netral ne? Absolutely. Respublika Kırgızistan bir bol. Ova, kalitesine köpçülüğü girgen fraksiyalar. Rahmat. Нейтральный фигура дегенге биз ошого мындай басым болдук. Азыр тактап коюш керек да, болгону кайсы партиялардын талапкерлери эртең шайлоого элестет. Нейтральный. Эл сурайт. Бир партияга тиешеси жок. Силердин өкмөтүңөр деп айтат да, ошого жооп берге деп болушуңуз керек деп атам. Тиге мен кийинки суроом улуттук коопсуздук кызматынын жетекчисине Орозбек Опунбаев мырзага. Абылгазиев азыр тергөөгө келдиби? Урматтуу депутат, бул боюнча военный прокуратура ищет возгон, полностью дело производства, судебное, уголовное дело находится в производстве военной прокуратуры. Биздин кызматкерлер в составе этой, следственной группы. Рахмат. Мына Алтынбек Исмаиловду алып келипсиңер, жаш кадр. Өкмөттө бир эле. Отура берсеңиз болот, сизге суроом жок. Болгону ушундай бир жаш, тың кадрларды көбүрөөк алып келсеңер жакшы болмок да. Алтынбек мырза, мына жыштык сатуу боюнча бул өзүнчө бир схемчиктер бар. Мафия түзүп алышкан. Сиз ушуну мына улуттук коопсуздук кызматы күч органдары менен бирге жоюшуңуз керек. Мен сизге өзүңүзгө дагы айтып берем. Кантип бюджетке 10 миллиондогон долларларды кайра дагы жүрсө болот? Кыргызстан аркылуу Афганистан, Тажикстанга чейин интернет сатышат. Кадимки Максим Бакиевдин схемасы азыр деле иштеп атат. Андан түшкөн акчалардын бардыгы ошол Бакиевдерге чет өлкөгө кетип атат азыр деле. Мына ошого өкмөт көңүл бурбай атат. Мен өткөндө премьер-министрге Казакстандан Билайндын жанагындай олигархтар келип кабинетине кирген десем, өкмөт калп айтып жооп берди. Жок, келген эмес, кирген деп. Кирген. Мен муну кайсыл жерде болбосун тастыктап берем. Мына ошондой жолго барбаш керек. Анткени бизде билесиңер да, баш мыйзам боюнча өкмөт башчынын ролу абдан чоң. Ошондой сүйлөшүүлөрдү сөзсүз протокол менен хронологияны түшүрүш керек. Эми урматтуу Кубат Айылчыевич, абдан оор учурда келип атасыңар. Экономикалык кризис. Милициянын, врачтардын кошумча айлык акысын төлөй албай атабыз. Ошол эле убакта мына Кыргызстандын мамлекеттик карызы 4 миллиард 600 миллион доллардан ашты. Азыркы калган сырткы карыз 0.5 миллиард доллар пандемия учурунда. Ошону менен мына күздө эсептесеңер, биздин мамлекеттик карызыбыз 5 миллиард долларга чейин жетет. Аны төлөө мөөнөтү дагы босого да келип атат. Урматтуу каржы министр, биз Кытай менен сүйлөшүп атабызбы? Ушул карызды биз кантип төлөйбүз? Реструктуризация боюнча сүйлөшүүлөр болуп атабы азыр? Мына эми 2-3 жылдан кийин биз жыл сайын 500 миллион доллардан төлөшкө туура келип калышы мүмкүн. Кырдаалдан кантип чыгабыз? Азыркы күндө бүт сүйлөшүүлөр болуп атат. Кытайдан тышкары баардык двусторонний кредиторлор менен сүйлөшүүлөр болуп атат. Андан тышкары парижский клуб менен өзү менен да сүйлөшүүлөр болуп атат. Азыр мына 57 миллион доллар же болсо 4.4 миллиард сомдун тегерегинде ошо сүйлөшүүлөр болуп атат. Ошолорду отсрочка кылып 2022 жылдан кийин 2024 жылга чейин ошолорду жылдыр боюнча. Бирок мындан тышкары бул бизге аздык кылып атат. Анан мындан тышкары биз сөзсүз түрдө глубокий реструктуризацияга барышыбыз керек. Анан ошондой сүйлөшүүлөр да болуп атат. Биз чогуу Министерство иностранных дел менен чогуу иштеп атабыз азыркы күндө. Рахмат. Урматтуу Кубат Айылчыевич, мына сиз алып келген өкмөт сиздер шайлоону өткөрөсүздөр. Билесиз, азыр 2 премьер-министр түрмөдө. 1 премьер-министрдин мындай иши арсары болуп турат. Административдик ресурсту колдонуу, шайлоого криминалды колдонуу жана караларды, ошолорду ишкерлерди коркутуу, мамлекеттик кызматкерлерди зордук, зомбулук менен иштетүү, оппоненттерди камоо сыяктуу нерселер болбош керек. Мына бул жерде бардык күч органдарынын жетекчилери турат. Сиздер мына эң элдин тагдырын чече турган шайлоону силер өткөрөсүңөр. Ушул күч органдары менен калыс туруп бериңиздер. Баарына бирдей мамиле кылыңыздар. Оппоненттерди өзүбүздүкү анан өгөйлөр деп бөлбөңүздөр. Ошондо силер мындай элге сиңе аласыздар. Болбосо азыр жергиликтүү бийликтин кадыры абдан кетти. Бийлик жок. Мына нарында 2 айыл менен Алмаз Батырбекович, сиз бүгүндөн калбай барып чечишиңиз керек ошол маселени.
Premier Minister bolsa özünün ayılın ошол жерде эки айыл чабышып атса барып милицияны киргизип атат. Эми кичине өкмөттүн кадыр баркы болуш керек да. Губернатор, аким дегендер эмне иш кылат? Бизде бийлик барбы, жокпу? Жергиликтүү бийликтин кадыры 0 азыр. Эч ким укпайт. Абдан мындай бир кызыктай кырдаалда турабыз да. Ошондуктан бул өкмөт мындай сырттандагы адамдарды карасаңар, абдан көп бизде мыкты кадрлар. Аларды бөлбөй эле ошол жерге алып келип, профессионалдар болсо алып келип, иштесеңиздер жакшы болот эле. Мына вице-премьерлер абдан жакшы кишилер чогулсаңар, бирок рахмат. Урматтуу Жанарбек Конычович, шайлоо боюнча акыркы мезгилдердеги шайлоолорду билесиздер да, бир топ башка мамлекеттерге караштуу бизде ачык айкындык мындай жаралып жакшы өтүп келеаткандыгын баарыбыз билебиз. Бул жолу да биз ошондой эле ачык айкын адилеттүү шайлоону уюштуруп бергенге өкмөттүн өзүнүн функциясына ылайыктуу биз ишти жүргүзөбүз. Туура ал эми азыркы айтылып аткан тышкы карыздар боюнча ичине кошумчалап кетейин. Бир топ мына парижский клуб, большой двадцатка деп коет, алар менен Кытай менен арабский фонд, куэйтский фонддор менен иштердин баардыгы жүргүзүлүп жатат. Бир тобуна бүгүнкү күндө макулдуктар жетишилди. Буюрса жана мен баяндамамда айтканда 50 миллиондон ашык акча уже бизде бул жылда пайда болуп калат. 50 миллиондон ашык доллар. Анын баардыгын биз башка артыкчылыктуу жактарга жумшап колдонууга аракет кылабыз. Кыскасын айтканда эми мына кадр маселеси боюнча жана айткандай биз азыр баарыбыз билебиз, туура түшүнүп турат азыркы өкмөт мүчөлөрү да. Биз мына 3,5-4 айдын тегерегиндеги убакытка келип отурабыз. Ошонун ичинде кадр алмаштыруу менимче туура эмес саясат болот деп ойлойбуз. İşte biz ulantıp, şaylığa dayardık görüp, koronavirüstü, cemin üstüne işlerinin ne gizgi maksat kılıp koyu otağız. Onun için, boşoğun orundarına canlı kandidatlar geldi. Başka hiç kimde almıştır olgun yok. Rahmat.